Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар? Кайрадан жогорку молекулалуу органикалык бирикмелердин касиеттерин окуп үйрөнүүнү улантабыз. Бүгүнкү өтүлө турган сабактын темасы синтетикалык булалар. Силер өткөн сабакта синтетикалык каучуктар жөнүндө окуп үйрөнгөнсүңөр. Бүгүн мына ушул синтетикалык каучуктар менен кошо синтетикалык булалар кандайча бөлүнөт жана алардын молекулаларынын түзүлүшү кандай экендиги боюнча дагы бир жолу кайталап көрөлү. Була экиге бөлүнөт: жаратылыш буласы жана ошондой эле химиялык жол менен алынган була. Жаратылыш буласы экиге бөлүнөт. Жаратылыш буласы эки түрдүү болот: өсүмдүктөрдөн алынган була жана жаныбарлардан алынган була. Өсүмдүктөрдөн алынган булага зыгыр жана пахта кирсе, жаныбарлардан алынган булага жибек жана жүн кирет. Ал эми химиялык жол менен алынган булалар экиге бөлүнөт: жасалма жана синтетикалык болуп бөлүнөт. Жасалма булалар бул жаратылыш булаларын кайрадан иштетүү менен алынган булалар. Буга вискоза жана ацетат буласы кирет. Ал эми синтетикалык булага нейтрон буласы, лавсан жана капрон буласы кирет. Мына ушул булалардын жаратылышта алынган булаларды иштетүү кандай иретте өткөндүгүнө көңүл буруп көрсөңөр. Эң биринчи өсүмдүктөн алынган була бул пахта. Пахта таласында өстүрүлгөндөн кийин пахтадан сырье даярдалат. Ал эми даярдалган сырье текстиль өнөр жайларына жиберилет, дагы ийрилип жиптер алынат. Алынган жиптен ар кандай кездемелер жана кийимдер токулуп алынат. Ал эми жаныбарлардан алынган була бул жүндү алсак, жүндөн сырье даярдалат. Даярдалган сырье ийрилип жиптер алынат жана ошондой эле атайын текстиль өнөр жайларында кийимдер жана кездемелер токулуп алынат. Бул жаратылышта алынган булалар. Ал эми бүгүн силер менен синтетикалык жол менен алынган булаларга токтолуп көрөлү. Синтез жолу менен алынган булалар бул лавсан буласы. Лавсан буласы өтө бекем, жалтырак, мындан өтө бекемдиги жогору болгон жиптер өндүрүлүп алынат. Сууда жакшы эрибейт, кислоталар жана шелыштор таасир этпейт. Концентрацияланган күкүрт кислотасы жана азот кислотасы лавсан буласынын структурасын бузат. Лавсан буласынын курамында эки атомдуу спирттер, этилен гликол, гидроксил группасы экөө, бул жерде эки көмүртек менен байланышкан. Бул спиртти эки атомдуу спирт деп атайбыз: этилен гликол. Этилен гликол менен эки негиздүү ароматтык кислоталар, бул терефтал кислотасы деп аталат, эки негиздүү ароматтык карбон кислоталары менен аракеттенишкен учурда пайда болгон зат бул лавсан буласынын молекуласын түзөт. Мына ушул лавсан буласынын курамындагы этилен гликолдун N молекуласы жана терефтал кислотасынын N молекуласы кошулганда пайда болгон полимердин формуласы силер көрүп тургандай карбоксил тобундагы гидроксил тобу менен орун алмашкан О кычкылтек калган CH2O жана карбоксил тобу ароматтык углеводороттук калдык жана ошондой эле карбоксил тобу бар N жолу болгон зат бул полиэфир. Анткени реакция поликонденсация реакциясы карбоксил тобундагы гидроксил тобу менен спирттин курамындагы гидроксил тобунун аракеттенишүүсүнөн суу бөлүнүп чыгат. Ошондуктан полимерлешүү реакциясы жүрөт, дагы пайда болот полиэфир. Лавсан буласынын колдонулушу абдан кеңири колдонулат. Лавсан буласы өтө бекем болгондуктан музыкалык инструменттердин кылдарын даярдоодо жана дисктерди даярдоодо лавсан буласы кеңири колдонулат. Ошондой эле лавсан буласы жылуулукту өткөрбөгөндүктөн өрттү өчүрүүчү кийимдерди даярдоодо жана шлемдерди даярдоодо дагы колдонулат. Ошондой эле өтө бекем болгондуктан фильтрлөөчү торлорду, сеткаларды жасайт жана ошондой эле
транспорттық ленталарды жасоодо дагы кеңири колдонулат. Ал эми Лавсан буласынан Капрон буласынын айырмасы, Капрон буласы поликонденсация реакциясынын натыйжасында пайда болгон, курамында 6 көмүртеги бар, же болбосо аминогексан кислотасы, башкача айтканда, мына ушул аминогексан кислотасынын полимерлешүү реакциясынын натыйжасында алынган, же башкача тарыхый аталышы менен аталса, анда энант капрон кислотасы деп аталат. Энант кислотасынын полимерлешүүсүнүн натыйжасында капрон алынат. Капрон жиптер, кездемелер жана капрондон кийимдер жана носкилер алынат. Капрон буласы негизинен алынышын карап көрсөңөр, аминокапрон кислотасынын бир молекуласы экинчи молекуласы менен кошулат дагы, биринчи молекуладагы гидроксил тобу менен экинчи молекуладагы амино тобундагы бир суутек менен орун алмашып суу бөлүнүп чыгат. Натыйжада пептиддик байланыш пайда болот дагы. Ал эми пайда болгон зат бул капрон чайыры деп аталат жана N молекула суу бөлүнүп чыгат. Демек, аминокапрон кислоталарынын бири-бири менен аракеттенишүүсүнөн полимер пайда болот, ал полимер капрон чайыры деп аталат. Полимерлердин түзүлүшүн карап көрөлү. Бул полимерлердин түзүлүшү кандай молекуласынын түзүлүшү, кандай түзүлүштө түзүлгөн. Полимерлердин түзүлүшү. Эгерде полипропиленди алсак, ал N молекула пропилендин молекуласынан пайда болгон. Бул CH2 кош байланышы бар, CH жана CH3 деген зат бул пропилен. Бул полипропилендин мономери болуп саналат. Пропилен бир нече миллиондогон молекулалардын кошулуусунан полипропилен пайда болот, полимер пайда болот. Аны биз 3 точка менен белгилейбиз дагы. Анын мономери CH2, CH, CH3 деген бөлүкчө бул полимер болуп саналат. Жана ошондой эле бул структуралык муун деп аталат. Башкача айтканда, полимерлерди түзүүчү төмөнкү түзүлүштөгү молекулалардын муундары бул структуралык муундар деп аталат. Бул структуралык муундан пайда болгон зат полипропилен деп аталат. Демек, мономери пропилен болгондуктан заттын аты полипропилен деп аталат. Полимерлер негизинен эки түрдүү түзүлүшкө ээ болот. Стереорегулярдуу түзүлүшкө ээ болот жана ошондой эле стереорегулярдуу эмес түзүлүшкө ээ болгон түзүлүштөрдү пайда кылат. Бул полипропилендин түзүлүшү стереорегулярдуу түзүлүшкө ээ болот. Анткени радикалдар тегиздиктин бир тарабында жайлашса, мындай түзүлүштөгү полимерлерди стереорегулярдуу түзүлүштөгү полимерлер деп атайбыз. Полимердин полипропилендин молекуласын карасаңар, CH3 тобу тегиздиктин бир тарабында жайланышкан. Мындай түзүлүшкө полипропилен дагы ээ болот экен. Ошондой эле стереорегулярдуу түзүлүштү жазып көрсөк, CH2 R бул радикал, CH3 болушу мүмкүн, метил радикалы болушу мүмкүн, этил радикалы болушу мүмкүн, жана башка радикалдар болушу мүмкүн. CH2, Cr жана суутек менен байланышып турат. Бул биринчи бөлүкчөсү. Ал экинчи көмүртектин атому менен байланышат. Ал дагы радикалдарга көңүл бурсаңар, көмүртек бир тегиздикте жайланышса, ошол тегиздиктин бир тарабында радикалдар жайланышат. Демек, биринин артынан экинчиси иреттүү жайланышып турат. Мындай түзүлүшкө ээ болгон полимерлерди стереорегулярдуу түзүлүшкө ээ болгон полимерлер деп атайбыз. Ошондой эле радикалдар биринин артынан бири иреттүү жайланышпастан бир суутектин атому менен орун алмашып жайланышса, анда ал стереорегулярдуу эмес түзүлүшкө ээ болгон полимерлер болуп саналат. Стереорегулярдуу түзүлүшкө ээ болгон полимерлер бул полиэтилен, полипропилен, сызыктуу түзүлүшкө ээ болгон полимерлер. Ал эми экинчи полимердин түзүлүшүн жазып көрсөк, CH2, С радикал жайланышкан жана ошондой эле экинчи көмүртектин атому менен байланышканда радикал тегиздиктин экинчи жагында жайланышкан. Башкача айтканда, байкасаңар, радикалдар бири-бирине карама-каршы багытта жайланышат.
Ал эми радикалдын ордуна суутектин атому жайланышкан. Үчүнчү көмүртектин атому менен байланышкан учурда кайрадан суутек менен радикал орун алмашып, бири-бирине карама-каршы багытта жайланышкан. Бир тегиздиктин бир тарабында радикал жана суутектин атомдору жайланышат. Демек, CH2, С, H жана радикал болуп жайланышкан. Мына бул эки полимердин түзүлүшүн салыштырып көрсөңөр, биринчи полимердин түзүлүшүндө радикалдар тегиздиктин бир тарабында жайланышса, экинчи полимердин молекуласынын түзүлүшүндө радикалдар тегиздиктин эки тарабында тең жайланышкан. Мындай тегиздиктин бир тарабында жайланышкан полимерлердин жеңил сууну жана газды өткөрбөгөндүк касиетке ээ болот. Ал эми тегиздиктин эки тарабында жайланышкан полимерлер бул абдан серпилгич касиетке ээ болот экен. Мындай касиетке ээ болгон полимерлерге мисал келтирип көрсөк, бул каучуктун түзүлүшү. Каучук изопрен каучугу болуп саналат, же болбосо 2 метил бутадиен 1,3 каучугун мисалга келтирип алсак болот. Бул каучуктун формуласында CH2, CH кош байланышы жайланышкан, С көмүртектин бир атому менен радикал жана CH2 тобу байланышкан N жолу. Бул изопрен каучугу деп аталат. Тарыхый аталышы. Мына ушул изопрен каучугунун түзүлүшүн карап көрсөңөр, эгерде радикал тегиздиктин бир тарабында жайланышып калса, анда мейкиндик түзүлүшкө ээ болуп, изомер бул цис формасында жайланышат. Мындай цис формасында жайланышкан изопрен каучугу абдан серпилгич касиетке ээ болот. Бирок жалаң эле цис формасындагы изопрен каучугу синтезделип алынбастан, трансформасында дагы изопрен каучугу синтезделип алынат. Ал учурда суутектин атому CH2 тобу менен орун алмашат. Мындай формасын трансформасы деп атайбыз. Бул трансформасына ээ болгон каучук бир аз серпилгичтүүлүк касиети төмөнүрөөк болот. Көбүнчө цис формасындагы өндүрүлүп алынган каучук жогорку серпилгичтүүлүккө ээ болгондуктан, көбүнчө өнөр жайда цис формасындагы синтетикалык каучук көбүрөөк өндүрүлүп алынат. Мына балдар, бүгүнкү сабакта силер стереорегулярдуу жана стереорегулярдуу эмес түзүлүштөгү полимерлер менен тааныштыңар. Ошондой эле бул стереорегулярдуу түзүлүшкө ээ болгон полимерлерди башкача өнөр жайда синдиотактикалык полимерлер деп аталат, же болбосо схема түрүндө молекуласын силер көрүп тургандай иреттүү жайланышкандыгын көрүп турасыңар. Ал эми эгерде радикалдар бири-бирине карама-каршы багытта жайлашса, өнөр жайда мындай полимерлерди атактикалык полимерлер деп аталат. Мына сүрөтүнөн карап көрсөңөр, сары шарлар менен радикалдар белгиленип турат. Бул сары шарлар көмүртек атомдору бир тегиздикте жайланышса, ошол тегиздиктин бир жак тарабында радикалдар жайланышкан. Мындай түзүлүшкө ээ болгон полимерди синдиотактикалык полимерлер деп аталайбыз, же болбосо синдиотактикалык түзүлүшкө ээ болгон полимерлер деп атайбыз. Ал эми экинчи полимердин түзүлүшүнө көңүл бурсаңар, бул радикалдар көмүртек бир тегиздикте жайланышса, ал тегиздиктин эки тарабында тең радикалдар жайланышкан, ал радикалдар сары шарлар менен белгиленип турат. Мындай түзүлүшкө ээ болгон полимерлер атактикалык полимерлер деп аталат. Синтетикалык жол менен алынган полимерлер өнөр жайда айыл чарбасында, транспортто жана башка айыл чарба тармактарында абдан кеңири колдонулат. Анткени булардын полимерлердин эң жогорку сапатка ээ болгондугу сууну жана газды өткөрбөгөндүгүндө, жана ошондой эле серпилгичтик касиетке ээ болгондугунда, өтө жеңил болгондуктан бир жерден экинчи жерге транспорттоого өтө ыңгайлуу болгондуктан, тамак аш продукталарын ороп жыйноодо дагы булар абдан кеңири колдонулат. Мына балдар, бүгүнкү сабакта силер булалардын түрлөрү жана ошондой эле полимерлердин түзүлүшү боюнча маалымат алдыңар. Бүгүнкү алган маалыматтар боюнча төмөнкү суроолорго жооп берүүгө аракет кылсаңар. Суроо: вискоздук була
эмнеден алынат? Биринчи, жыгач калдыктарынан алынат. Нефтиден алынат. Үчүнчү, чым көңдөн алынат. Төртүнчү, жаратылыш газынан алынат. Демек, туура жооп вискоздук була жыгач калдыктарынан алынат экен. Анткени вискоздук була целлюлозадан алынат. Целлюлоза өсүмдүктөрдүн курамында бар. Экинчи суроо. Курамында кератини бар жаныбарлардан алынган була кайсы? Биринчи, жүн, экинчи, жибек, үчүнчү, жут, төртүнчү, зыгыр. Туура жооп жүн. Демек, жүндүн курамында кератин буласы бар экен. Андан кийинки суроо. Жасалма жол менен алынган буланын курамындагы сүт белогу кайсы? Биринчи, казеин, экинчи, кератин, үчүнчү, зеин, төртүнчү, албумин. Балдар, силер казеин, кератин, албумин белогу менен таанышсыңар. Ал эми зеин буласы, зеин белогу бул жүгөрүнүн курамында кездешкен белок болуп саналат. Туура жооп зеин белогу. Демек, зеин белогунда сүт белогу бар экен. Демек, бүгүнкү сабакта булалардын классификациясы менен тааныштыңар. Ошондой эле булалардын касиеттери менен тааныштыңар. Лавсан буласы, капрон буласы, булалардын жана булалардын колдонулушу жана ошондой эле булалардын түзүлүшү менен тааныштыңар. Мына ушуну менен бүгүнкү сабакты аяктайбыз. Кайрадан көрүшкөнчө саламатта болгула.